Арбаңыздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кундуз Жолдубаева. Бүгүн маегибиз чынында Адахан Мадумаров эмнеге камалды деген теманын алкагында болмокчу. Эфирибиздин коногу бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын мүчөсү Замирбек Шамшидин уулу. Замирбек мырза, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Саламатсыздарбы? Жогорку кеңештин депутаты, бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын лидери Адахан Мадумаров бүгүн ички иштер министрлиги тарабынан кармалды. Депутат баласы менен сейилдеп жүргөн учурда спецназ кармап, аны ИИМдин башкы тергөө башкармалыгына жеткирген. Бир нече сааттык сурактан соң Мадумаровду 1-май райондук сотуна бөгөт чарасын кароо үчүн алып кетишкен. Азыр ошо кыска тасманы көрсөк. Какую статью вам меняют? По какому поводу вас задержали? Сейчас вас можно адвокатом госпогла. Адахан Кимсамаевич, вас суд везут? Вас суд везут? Хайсы суд? Первомайский? Замирбек мырза, сиз азыр ошо 1-май райондук сотунун алдында турасыз, э? Ушу анда суроолорубузду баштасак, ишемби күнү эл өкүлүн көчөдө жаш баласы менен жүргөн жеринен спецназ келип алып кеткени бул аша чапкандык эмеспи? Жөн эле повестка берип суракка чакырса деле Адахан Кимсабаевич качып кетпей бармак болуш керек. Аябай туура айтасыз. Сиз буга чейинки сөз башында айткан маалыматтарыңыз дээрлик 99% туура. Бул киши эртең менен баласы менен сейилдөөгө үйүнөн бир 50 метр ары бери чыккан учурда эле бир Камри үлгүсүндөгү машина келип токтоп, артынан ошол спринтер үлгүсүндөгү унаа жанагы маска таккан атайын бөлүктүн балдары менен автомат колдорунда келип кармап кетишкен. Тилекке каршы жанындагы баласы 13 эле жашта болгону. Ал аябай коркуп, мындай психологиялык жактан бир аз жабыркалыптыр. Соттон ал жакка алып барган жерден кайра туугандары, тагыраак агасы келип алып кеткен. Бала шок абалда чыккан жана денелери калтырап титиреп турат, коркуп калган. Мадумаров Адахан Кимсенбаевич дагы мыйзамды сыйласа, ушул биздин өлкөдө Мадумаровдай сыйлайттыр. Эгерде ал кишиге ушундай повестка менен атайын чакыруу менен чакырганда, ал киши сөзсүз ошол эмнесине бармак. Буга далил катары буга чейинки деле былтыркы Кыргыз Республикасынын Башкы прокуратурасына чакырган учурда бир дагы чакыруусуна барбай койбостонго керек болсо жанагы тергөөчүлөрдөн мурда барып аларды күтүп турган учурлар далил. Шоу кылуу жана психологиялык басым жасоо биз эмнеге колубуздан эмнелер келет экендигин көрсөтөлү, далилдейли дегендей бир эмнени көрсөттү деп ойлойм. Анан бийлик албетте муну менен аша чапты дегенди толук кармансы болот. Эмне себептен мындай жолго барышат? Анткени мыйзамды сыйлагылары да келбейт, мыйзамды аткаргылары да келбейби, түшүнбөйм. Чакыруу менен гана чакырса бармак, бирок ошол биринчи экинчи алдыдагы процедураны четке каккан дагы ушул шоулору менен келип кармап кеткен да. Ушу эл өкүлү Адахан Мадумаров мамлекеттик чыккынчылык кылды деп шектелип жаткандыгы тууралуу анын жанагы мамлекеттик адвокаты Гуляна Усубалиева билдирипти. 2009 жылы Таджикстандын Худжент шаарында эки өлкөнүн баягы жумушчу топтору жолугуп кол койгон протокол жөнүндө сөз болуп жатат экен. Тактап айтканда жана төрт көчө боюнча да. Бирок андан бери 14 жыл өттү да. Эмнеге кылмыш иши бүгүн козголуп, саясатчы камакка алынды деген суроо туулуп жатат да. Чынында бийлик бул оппоненттин оозун басуу гана максатты көздөп жатат дегенге кошуласызбы? Кошуламын. Бул жогорку билими, юридикалык билими эмес, орто атайын билими деле жок мектеп окуучуларына деле протокол деген сөз бул эмне дегендик экендигин баары түшүнүп угуп бүттү.
Протокол биринчиден тиги юридикалык күчкө ээ эмес экендигин президент мырза Садыр Нургожоевич өзүнүн сөзүндө бир интервьюсунда баса белгилеп айткан жайы бар. Ал жерде эмне деп атат? Процедура боюнча мага ал документтер келгенде президент кол коет. Андан кийин Жогорку Кеңештин ратификациясына барат кароосуна. Жогорку Кеңеш ратификациялап берген болсо кайра президент келет да анан мен кол коюм боюнча чек ара маселеси, жер маселеси бир да башкача жол менен чечилбейт деп кесе айткан. Андан сырткары ушул төрт көчө боюнча сиз айткандай бул эгерде мынолордун булардын түшүнүгүндө билиминде акылында тиги кылмыш деп эсептеген тагдырда дагы биз жашап аткан мыйзам боюнча анын өтүп кеткен мөөнөтү эбак 9 жыл 7 жыл болсо кылмыш жасалгандан кийин ошол жылдардын аралыгында каралбагандан кийин ал срок мөөнөт өтүп кеткендигине байланыштуу бүгүнкү күндө камоого таптакыр негиз жок. Качан мөөнөт өтпөйт болчу? Эгерде кылмышкер бир кылмышты жасап туруп качып кеткен болсо анда аны кармагандан кийин ал мөөнөт өттү деген жарабашы мүмкүн эле. А бул киши кыргыз коомчулугунда аралашып өзүнүн элге жерге кызматтын активдүү салымын кошуп керек болсо шайлоолорго президент шайлоолорго чейин катышып Жогорку Кеңешке бир нече жолу катышып акыркысында мына бул өтүп Кудайга шүгүр Жогорку Кеңеште депутат болуп бүтүн Кыргызстан фракциясы дээрлик көйгөйлүү маселелерди көтөрүп дегендей 5-микрофон деген сөздү элге таанытып элдин ушул кызматын аркалап татыктуу эле бара жаткан. Демек качып кеткен эмес деген сөз. Булардын түшүнүгүндө кайра кайталайм. Кылмышкер деп эсептеген тагдырда дагы анын мөөнөтү өтүп кеткен кылмышты камоого же азыр эми чечими чыга элек. Сот кандай чечим чыгарат билбейм, бирок камоого негиз болбой калат да. А мунун баардыгы саясий басым, саясий кысым Кыргызстанда өз эркин оюн эркин билдире турган бул бийлик анча мынча ары бери басканын туурасын туура эмесин туура эмес деп айтып тура турган кишилердин оозун басуу деп билишет. Жогорку Кеңеште жападан жалгыз Мудумаров кеп сөз сүйлөгөндүгүнө байланыштуу бул кишинин оозун ушинтип жапсак эле калганын баары кол көтөрүп жана Өмүрбек Ширкешевич айткандай Түркмөнстанга окшоп кол чаап ийилип берет деген түшүнүктө баратышса керек. Бирок адашышат. Эмнеге адашышат? Анткени ар бир бийлик үчүн эң кооптуу кишилер бул кошоматчылар болгон. Эң кооптуу кишилер азаматсыз, бали сиздей киши жок. Сизге сиз бизге Манас атасыз, сиздики бизге дары болуп жатат. Ваше превосходительство жана башка укмушсуз дегендердин баардыгы бийликтин түбүнө жетип келген. Мадумаровго окшоп туура эмес баратканын туура эмес деп туурасын туура деп айтып тургандар тескерисинче бийликти колдогондор анча мынча келечекте ушундай бир чыккынчылык беренелер өздөрүнө кайтарылып коюлуп калбастыгы үчүн алдын алып буларды жарга карап кулап бараткандыктарын кармап калып аткан кишилер деп билиш керек булар. Экинчиси андай ойдон алып болушуп ушул кишинин оозун жапсак эле укмушкул деп өсүп билгенибизди жасап өтүгүбүздү тергелип калабыз деген ойлору бар го мен айтам. Мындай жаш Кыргызстандын жараны катары Кыргызстанда адилеттүүлүктү айтпай эле кой. Акыйкат менен жашабай эле кой. Мамлекеттен ширенке да урдаба. Бир бүркүн кумун ары берге сүртпө. Андан көрө урдасаң бир учун төлөп туруп кутулуп кетет экен дегендей түшүнүктөр бизге бул вирус катары кабылданып ушул ойго деле баратабыз өзү. Таза жашасаң моунтип сен баягы кимге миш айтып бар дегендей миш айтет эткенсиң деп камайт экен деген ойго деле баратабыз. Нали Кыскасы мырза? эй вот Бүгүн ошол Facebook тармагында УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев өзүнүн баракчасына мынтип жазды да, кимде ким мамлекетке чыккынчылык кылса, кимде ким мамлекеттин ичине бүлүк салуу аракеттерди жасаса, аларга аёо болбойт, күч органдарынын жообу андай жарандарга катуу болот деди да. Анан мамлекеттик чыккынчылык беренеси бул оор берене. Бул айып менен Адахан Мадумаровдун аброюн түшүрүп коомчулукта аны элге баягы саткын катары көрсөтүп элдин колдоосунан ажыратуу аракети болуп жаткандай түр калтырып атат да. Эми Камчыбек Кыдыршаевич дагы буга чейинки шайлоолордо теледебатта тагыраагы
Улукбек Мырзанын кандидат. Ошол протокол боюнча жосунсуз, жүйөсүз каралоосуна ошол жерде жооп берип, бул саясий өңүттөгү гана нерсе, протокол эч кандай юридикалык күчкө ээ эмес, протокол жогорку кеңешке кирбейт, ал ошондой эле күчүн жоготкон нерсе деп айткан. Мадумаров кол койгон протоколго келе турган болсок, ал ошол кай жерде кантип кабыл алынса, ошол жерде ошондон ары жок болгон. Себеп андан кийинки отурумдар Ошто болгон, ал азыркы Кабмин төрагасы Акылбек Үсөнбековичтин жанында жүргөн Нурлан Сулайманов деген кишинин катышууларында деп айтылып жүрөт. Ошолор кол койгон кийинки протоколдор бар деп жүрөт. Бирок протоколдун дагы кайталайбыз, эки бүгүнкү күндө мамлекетти башкарып жаткан Садыр Нургожоевич менен Камчыбек Кадыршаевичтин буга чейинки берген интервьюларындагы протокол эч кандай эмнеге юридикалык күчкө ээ эмес, аны менен маселе чечилбейт деген сөзү бул кишини 100% актап турат. Анан эл арасында Модумаровдун сизге берген суроо боюнча Кадыр Баркын түшүрөм деген аракет буга чейин да болуп келген. Кадыр Баркты киши түшүрбөйт. Бүгүн кыргыз коомчулугу аябай жакшы билип калды, ким фейк? 90'дагы аксакалда фейк деген терминдин түшүндүрмөсүн билип калды. 7 жаштагы балада фейк эмне экендигин түшүндүрмөсүн билип калды. Демек булардын айтып аткан, эгер де сиз айткандай ушундай бир Кадыр Баркын түшүрөм дегендей аракет кылчу болсо, анын ал сөздү таратуучусу дагы фейктер болот, тролдор болот. Алар менен алардын сөзүнө ары каттап суу кечпейт деп ишенбейт. Бир. Экинчиден, кишинин кадырын жараткан Аллах түшүрбөсүн. Кишинин колунан келбейт. Эске салсак, башкы прокуратура жогорку кеңештен Адахан Мадумаровду жоопко тартууну уруксатты июнь айында алды эле да, 22 июнда, тактап айтканда каникулдун астында. Анан парламенттин кадамы ошол кезде бир кескин сынга кабылганда, бул өз коллегасын коргой албай коюшту деген ой пикирлер айтылды. Анан жогорку кеңеш баягы бийликтин бир маанилүү бутагы катары өз алдынчалыгын, көз карандысыздыгын көрсөтө алган жок деген ойлорго кошуласызбы? Кошуламын, Көз каранды болот. анткени жогорку кеңештин келүүсүндө, уюшулуусунда, куралуусунда, жанагы шайлануусунда эле күн мурунтан шайлоого чейин белгилүү болчу. Бүт хоп деп кол куушуруп, эмне десе ошонун баарын жасап берем деген, анан кайсыл жеринде кайсыл ролду аткарып бере турган актер актрисалары менен дайындалып келишкен. Ошол себептен өз оюн эркин айта ала турган партиялар катышкан эмес. Катыша тургандардын же кандидаттарды катышкандардын өткөзгөн эмес. Бүтүн Кыргызстандын буга чейинки туруктуу күрөшүп, ар шайлоодо утуп, бирок утулууну уткандыгын жокко чыгарып келгендиктен, бул шайлоодо айласыз булар ушул жерден бир дагы бир тополоң кызычуу чыгып кетпесин деп өткөзгөн кездери да, жана минималдык эмне мененчи квота менен. Андан башкасынын баардыгы эле динден сүйлөгөн молдо болмуштары деле элге башканы сүйлөп, ал жерде кирип туруп кезек болсо тиги казинону өткөзүп ичпедиби? Бул бийликке ошол парламент толтурган депутаттардын дээрлик көпчүлүгү колу бутунан байланып, өз кызыкчылыктарын, курмандыктары менен киришкен депутаттар. Алар 100% эмне десе ошону жасап беришет. Ооба. Анан 6 июлда ошол бүтүн Кыргызстан партиясынын бир нече мүчөсү кармалып, бийликти күч менен басып алабыз деген даярданышкан деген баягы айыптар коюлганда, анан кылмыш иши козголду. Азыр ал кылмыш иши кайсы стадияда, ал адамдардын тагдыры эмне болду, алар каякта, белгисиз эле болуп калды да, ошо алардын көпчүлүгү кайра үйлөрүнө ошол күнү эле кое берилип, экөөсү бүгүнкү күндө абакта, СИЗОдо соттук иштери жүрүп жатат. Мага жетти, мен бир сотуна барып катышып, бирок мени киргизбей сырттан эме болуп калган, батпайсың арыз алтар дегендиктен. Ошол жердеки маалымат боюнча 21 жок 31 адашпасам күбөнүн 6 калыптыр. Калганын баарын сурап чыгыштыр да, ошол 6 дагы келип күбөлүгүн берсе, анан бир жаңсыл ары бери болот деген жоопту айтып чыгышты адвокаттары кошулуп. Бирок тиги күбөлүк берип жаткан 31 тең
камакта жаткандарды коргой турган алардакы күнөөсү жок экендигин далилдей турган кишилер. 31'inin баарын сурап чыкканга негиз деле жок. Эмнеге? Анткени күнөөлөөчү тараптын койгон күнөөлөрүнө бул жакта жок, туура эмес камалдыңар, күнөөсү жок болчу деп күбөлүк бере тургандардын күбөлүктөрү мындай аргументтери менен далилдери менен боло турган болсо бир күбө деле жетиштүү болот болчу да. Аларды да ошол бүтүн Кыргызстандын ичиндеги мүчөлөрүнө сес көрсөтүү катары башыңарды көтөрсөңөр көрдүңөрбү, ой пикир жазсаңар көрдүңөрбү, моментип эле кармап кетебиз дегендей ишарат катары аларды кармап отурушат. Ал балдар байкуш бир дыйкан бала. Арбайган менден арык, мен арбак, ал менден арбак. Кичинекей бала. Алар мамлекет бири аксакал киши болчу. Алар мамлекетти басып алууга таптакыр акылы да, физикалык күчү да, мүмкүнчүлүгү да, акчасы да, башкасы да жетпейт. Көр тиричилигин араңдан өткөрүп жаткан балдар болчу. Анан бул ошол жөн гана курмандык катары кетишти. Азырынча сот болуп жатат. Калгандарына сез көрсөтүү катары. Маалымат катарында алар WhatsApp группаларында 2022 жылдын октябрь айларында бир сөз жазылган экен арасындан бирөөсүндө. Булар тойгозду, мындай болду, андай болду, туура эмес баратышат деген сөздөрдү. Ошол сөздөргө кармалып туруп, ошол бир жыл баштагы WhatsApp'тагы жазуу аркылуу барып шоу менен кармап келишкен. Бүтүн партиясынын мүчөлөрүн кармап ошо сиз айткандай азыр кетиштөр жүрүп атат деп атасыз. Бул дагы бир адактуу Мадумаровго саясий оппозициячыл саясатчыга карата болгон мындай басым ошо менен Адахан Кенжебаевич менен соодалашуу бир аракеттер болгон жокпу? Бардык бүтүн Кыргызстан партиясынын айланасында болуп жаткан ушундай окуялар бул Мадумаровго болгон психологиялык басым. Ушинтсек сынат, ушинтсек сүйлөбөй калса керек, ушинтсек унчукпай калса керек, же келе калып биз менен ошо соодалаша койсо керек, же бир соодага сунуш берсек ошого макул болсо керек деген пикир. Бирок Мадумаров ал ойдон теңирден тескери таптакыр башкача ойдо. Ал ар бир кыргызстандыкты өзүндөй мекенчил, мамлекетчил болуп, мамлекет үчүн күйүп жансын деген түшүнүктө жүрүшөт. Мадумаров ал балдарды, ал кишилерди тааныбайт дагы. Себеп мүмкүн эмес. 150 миңдин тегерегинде партиянын мүчөсү бар. Анын баарын тааныпканга мүмкүн эмес да. Ошол себептен улам Адахан Кенжебаевичке бул психологиялык жактан эч кандай эмне бере албайт. Анткени адам катары тиги жаш балдарды аёо сезим менен бир аз жүрөк ооруган болушу мүмкүн, бирок тагдыр пешене ошону көрсөттү, айла жок. Биз уурулук кылып камалып жаткан жокпуз. Подхалимдик менен бир жерди имерип алып камалып жаткан жокпуз. Же бир коррупцияга аралашкан жок. Же көчөгө ачык чыгып басып алышыбыз керек деген чакырыгы жок. Чакырык болгондо тагдырда дагы анын чакырыгыны улаган аракети жок. Ошол себептен улам бүтүн Кыргызстан партиясынын мүчөлөрү ушундай кылат экен деген такыр суу кетпейт. Тиги соодалашууга барышы мүмкүнбү деген жерлери кайсы бир деңгээлде ошол унчукпай калса керек, суу кичине сынса керек деген ой менен жасашса керек. Биз деле ошентип ойлогонбуз. Анан ошо бүгүнкү түзүлгөн кырдаалга ылайык бүтүн Кыргызстан партиясынын кадамдары, кийинки кадамдар кандай болот? Анан эми баягы Адахан Мадумаров орду бар саясатчы, анын тарапташтары бар, колдоочулары бар. Саясатчыны камакка алуу бул коомчулукка бир чыңалууну жаратпайбы? Эми эл чечиш керек. Мисалы мага ошол маалымат социалдык желелер аркылуу таралгандан бери чалуулардын, SMS жазуулардын саны аябай көп. Бирок мен жана түз эфирден, Facebook'тан да айттым. Бүтүн Кыргызстан партиясы буга чейин дагы мыйзамдын алкагында басып келген. Мындан ары да мыйзамдын алкагында басабыз. Айрым тарапташтарыбызга кайрылуу да жасап койдум. Оозубуздан агып кирип көгүт чыкпасын. Биз маданияттуулуктун эмнесин көрсөтөлү. Ушул күн тарыхый күн болсун, ушул күндөн керек болсо биз эл ар нерсени оозго келгенде ошол
ушул колдоочулар кээде фанат деп айтышат, билбейм фанат ушундай жарандарыбыз жакшы жаман сөздү айтпай мыйзамдуу гана талабыбызды айталы деген чакырык таштагам. Бүтүн Кыргызстан партиясынын кадамдары дагы мыйзамдуу күрөшкө, мыйзамдуу талапка, мындан аркы ушул президентке дагы ким ГКНБсына дагы, МВДсына дагы, жогорку кеңешине дагы, эл аралык уюмдарга дагы, юристтерге дагы, башка кыргыз коомчулугундагы укуктук баа бере ала турган топторго дагы, кыргыз коомчулугуна дагы биз мыйзамдуу кайрылууларыбызды арыз даттанууларга жазабыз. Башка бизде андан башка жол жок, биз ушул жолдун тандаганбыз. Мыйзамдуу жол менен барабыз деп атасыздар. Адахан Мадымаров өзү дагы баягы ошо июнь айында айтты эле парламентте мен бырдыгына даярмын депчи. Анан бирок соттук териштирүүнүн дагы адилеттүү жүрүшүнө көзүм жетпейт деп айткан да. Ооба. Бул кырдаалда азыр ушул соттук бир адилеттүүлүктү же тергөөнүн адилеттүү жүрөт дегенине айта албайбыз да, кепилдик бере албайбыз да. Туура, кепилдик бере албайбыз. Бул баарына беш колундай көрүнүп турат. Ал жерде эч кандай андай маселе жок экендигинде. Эгерде протокол боюнча камалып кетиш керек болсо, ал чыккынчылыкка тетей иш боло турган болсо, анда Кыргыз-Тажик жумушчу тобунун 39-42 протоколдору боюнча дагы көптөр камалып кетиш керек. Кыргыз-Өзбек чек араларын тактоо, делимитация, демаркация иштери жүргүзүүдө да алгачкы отурумдардагы протоколду түзгөндөр да анда камалып кетиш керек. Кемпир-Абадты кетип калгандыгына байланыштуу анда бир тобунун орду түрмөдө болуш керек. Эгерде мыйзамдуу өлкө боло турган болсок. Жок, өткөн эмес, дагы деле талаш жерде турган ошол баткендеки протокол деген нерсе ал өкмөттүк деңгээлге деле келбеген, жарым жолдон жокко чыккан, калып кеткен, андан кийинки отурумдар болгон, ал бир юридикалык күчкө ээ боло турган документке айланбагандан кийин бул боюнча камоо ошол баардыгына белгилүү болгондой эле жөн гана Мадумаровду мындан ары алдында боло турган анча мынча адашкан иштеринде билбей, анча мынча билип туруп жасаган иштеринде тоскоолдукту жаратпастык үчүн мандатынан ажыратып саясий бракка чыгарыш. Башка нерсе көрбөй турам. Эми мына өз оюн ачык айтып, бийликтин саясатын сынга алгандардын бардыгын эле баягы коркутуп, камоолор менен бийлик баягы бүттүк эле ат баштуу саясатчыларды, коомдук ишмерлердин баягы оозун жаап койду көрүнөт да. Анткени акыркы кырдаалдар боюнча белгилүү саясатчылар ушул эле коомдук ишмерлер ой пикирин мынтип билдиришкенден оолак болушууда да. Комментарий алайын деп кайрылсаң деле баары эле жок деп эле качып тургандай болуп атат да. Анан бирок күч менен ошо элдин оозун дайыма басып туруу мүмкүн эмес да. Бул барып анан бир жарылуу алып келиши мүмкүн да. Кыргыз эли негизи баягы эркиндикти сүйгөн эл. Бул эми бийлик үчүн өзүнө жаман, аягы жаман бүтүшү мүмкүн да. Баардык нерсе толук болушу мүмкүн. Анткени ушул эле бүгүнкү президентибиз Садыр Жапаровдун камакта отурганда керек болсо жөн гана ырайым сураганда ырайым бербей койгон президенттер болгон. Төрт уктап түшүнө кирбеген окуя болуп президент болуп калды. Кыргызстанда баардык нерсе болушу мүмкүн. Бирок биз бул нерсеге коомчулукту ушул оорудан арылтышыбыз керек. Деп эки топтун, эки кишинин же бир саясий топтордун эле бийлик алмашып талашып отура бергендиги мамлекетти, улутту жок кылууга алып бара жаткандыгын эл түшүнүп билиш керек. Анан мынтип баарын оозун басып бууп олтура берсе, бир жагынан бирок баары үйлөнө берип, акыр болуп туруп жарылат. Бирок жарылганда бейкүнө эл, бейкүнө жарандар, бейкүнө мамлекет жабыр тартып аткандыгы өкүнүчтүү. Бул бийлик кетпейм деп айта албайт да, мыйзамда деле турат да, 5-6 жыл болот да. 5 жыл 6 жылдан кийин президенттик мөөнөт бүтөт да. Анан башына шайлоо болот да. 3 жылдан кийин парламент бүтөт, парламентке шайлоо болот да мисалы үчүн. Анан башка бийлик келип кала турган болсо, алар дагы ушинтип мышык чычкан ойной берсе, кийинкисин же дагы бир топ чыгып эле баса калып туруп
Bularды куып башка бийлик дагы бир топтор бийликти басып ала берсе биз качан өнөбүздү сөзүз да анан качан мындай бир жолго түшөбүз. Ошол себептен ар бир келген бийлик тарыхтан сабак алыш керек. Тарых дегенде о атам заман эмес, кечээки күн, кечээки күн тарых болчу бизге сабак алчу. Андан аркысына барбай эле коелу. Оюңузга толук кошулам. Күндөр келип кайсы бир күнү ушул жарылуу болуп анан ал жарылуудан жөн эле мамлекет дагы чоң зыян тартып артка кетип шалпы олтуруп калбаш керек. Ошого ар бир бийликтегилер түбөлүктүү түркүк болуучудай болбой күчүнө ак көктү карап иш тутуш керек. Мен ишенем буга аттуу баштуу кишилер жана комментарий сурасаңыз да жооп бербегендер кичине ойлонуп олтуруп кайра пикир айтып улуттун улуу аксакалдары бар мамлекеттик ишмерлер бар Кудайга шүгүр легендарлуу парламенттин депутаттары тирүү мамлекетти түптөгөндөр тирүү вот ошолордун дагы бир пикир айтылат го деген ишеним бар кичине ай кой жигиттер балдар туура эмес баратасыңар деп айта турган аксакал эгер андай болбой турган болсо анда бул жакшылыкка алып барбайт кой деп бирөө токтото турган бирөө болбосо ушундай эми бийликке келгенде баарын эле көзүн май басып калат экен да тилекке каршы баарын көзүн май басып эле ушинтип кайра кайра эле ошол кетменди тебелеп эле пешенесине так тийгизип алып эле ишип шишип тиги жүрүшө берет экен бирок андан эч ким утпайт булар да утпайт кийинкилер да утпайт болгону эс акылды жыйнай турган учурга келип калганбыз мамлекет биз убакытты этак кетиргенбиз шашып жашай турган күндөбүз тилекке каршы шашып жашагандын ордуна биз бири бирибизди кырып бүтмөй болдук Ошо сиз айткандай бийлик баарын чогултуп элдин оюну коомчулук менен эсептешип ошол эле саясатчылар менен саясий топтор менен граждандык активисттер менен бир столго отуруп алардын оюн угуп дегендей баягы конструктивдүү диалог болсо анан жаңы баягы саясий маданият калыптанса деген баягы максатта эми боюнча ушуну жаштар Ага. айтат да анан эми бийлик азыр ушуп турушу менен ошо конструктивдүү диалогго даярбы? Кылган Жок. кыймыл аракет таптакыр Жок. башканы көрсөтүп атат. Жок. Жок даяр эмес. Анткени менден кийин дагы менге кетип калышкан. Эйфориянын эң бийик чокусунда жүрүшөт. Бизден башка эч ким жок. Биз аябай туура баратабыз. Биз. Кыңк эткениңдин баарыңды, оозуңду жабабыз. Кыңк кете албайсыңар биз каалагандай бийлейбиз мыйзамыңды да урдум конституцияңды да урдум элиңди да урдум жериңди да урдум ак дегениңди да урдум көк дегениңди да урдум деп баратышат ошол себептен улам ушундай күндөргө келип кептелип баратабыз Туура. Анда биздин убактыбыз аягына келип жетти. Мен Замир Мырза, сиздин бүгүнкү маегиңизге рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Маңызуу жана маанилүү маек болду. Ал эми биз көрөрмандар менен угармандарга дагы бир жолу эскерте кетсек, бүгүн ушул саясатчы Адахан Мадумаров ИИМ тарабынан кармалып, азыр ошо сотто бөгөт чарасы каралып жатат. Биздин тема ошо чынында Адахан Мадумаров эмнеге камалды деген теманын алкагында болду. Биз менен эфирдин коногу ошо бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын мүчөсү Замирбек Шамшидинов болду. Замир Мырза, сизге рахмат. Ал эми көрөрмандар менен угармандар бизден алыстабаңыздар. Күндүн актуалдуу темалары менен кайрадан эфирге чыгып сиздер менен баарлашып турмакчыбыз. Саламатта туруңуздар. Аман болуңуздар.